Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Урматтуу мекендештер, ар кандай себептер менен сиз балким кредитиңиз бардыр, балким жумуш издеп жүрөсүздөр, балким бирөөгө карыз болуп, Россия мамлекетине, Польшага барып иштеп келишим керек деген так чечимдерди чыгарып, ким аркылуу барарыңызды билбей жатсаңыз, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна кайрылып, катталып, Ютубтан лайкты басып, бизди колдоп, бизге кайрылсаңыздар, биз сиздерге ар дайым жардамга келип, жардам беребиз. Урматтуу мекендештер, азыркы убакта Россия мамлекетине барып иштеп калсаңыздар болот. Кудай буюрса, бизде бүгүн 17-группанын адамдары учуп кетишти. Алар болсо, кудай буюрса, балык завод цехине, колбасный цехке, кээ бирлери тамак аш өндүргөн цехке барып орношуп калат. Бул бир гана проработка компаниянын жумуштары. Ал эми бизде нан заводу, шоколад заводу, ошондой эле LG компаниясы, жыгач өндүргөн завод цех, жем чыгарган завод цех, гипермаркет, супермаркет жана магазиндер дагы бар. Андыктан кимде ким сиздер жумуш издеп жүрсөң болсоңуз, Россияга барып калып жумуш таппай жаткан болсоңуз, документтериңиз бар болсо, биз сиздерге ар дайым жардамга келебиз, сизге жардам беребиз. Эгер сиз Кыргызстанда болуп, эч кандай бир шартыңыз жок болуп атса, анда биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун WhatsApp'ына жазыңыз. Биздин WhatsApp номер +7 991 87 88 230. WhatsApp номеруна жазсаңыз, катталсаңыз, биз баардык суроого жооп беребиз. Азыркы убакта 17-группа адамдар учуп кетишти. Биз болсо Баткен, Ош, Жалал Абад мекендештерди Ош аэропортунан учурабыз. Ал эми Нарын, Ысык Көл, Талас, Чүй, Бишкек шаарындагы мекендештерди аэропорт Манастан учурабыз. Андыктан келиңиздер, иштейм деген адамдар бизге жазыңыздар, катталыңыздар. Бизде беш алты компания менен келишимдер бар. Беш алты компаниянын ар кандай беш алтыдан жумуштары бар. Бүт баардыгы официалдуу жумуштар. Жатаканасы бекер болот, регистрациясы бекер болот, тамак ашы бир маал, эки маал бекер болот. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Ошондой эле күндүзкү жана түнкүсүн смена болуп бөлүнөт. Айлык акы 3000дөн 3300, 3800гө чейин барат. Себеби жатакана бекер, тамак ашы бир маал, эки маал бекер, униформасын берет. Андыктан кандайдыр бир суроолор жаралса, айтыңыздар, биз баардык жумуштарга орноштурганга аракет кылабыз. Жумушка барам дегендер, 18 жаштан 55 жашка чейинки баардык каалоочулар болсо, колдон келишинче жардам берип, жумушка орноштуруп коебуз. Официалдуу компаниялар, официалдуу жумуштар. Андыктан убактыңызды өткүзбөй, жылуу жумшакта аман эсен барып иштеп келсеңиз дагы болот. Биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору 3 жылдан бери аракеттенип келатабыз, быйыл төртүнчү жыл кетти. Андыктан келиңиздер, чамдаңыздар. Эгер сиз Россияга барып иштеп келип, ал жактан депортация болгон болсоңуз же выдворение болгон болсоңуз, же Россияга такыр эле баргыңыз келбей, башка мамлекетти көздөп жүрсөңүз, анда биз Польша мамлекетине дагы жумуштарга орноштурабыз. Польша боюнча да маалыматтарды беребиз. Андыктан биздин WhatsAppка жазыңыздар: +7 991 87 88 230 номеруна WhatsAppтан жазсаңыздар, биз баардык суроого Польша боюнча, Россия боюнча жумуштарга жардам беребиз. Азыркы убакта биз 18-группа адамдарын чогултуп атабыз. Дагы да кайталайбыз, эки жамаатка бөлүнөбүз: Бишкек Москва жааматы, ошондой эле Ош Москва жааматы. Бул сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн, сизге экономдуу болуш үчүн эң жакшы сунуш. Андыктан катталып, жазылып, бизге лайк басып, колдоп, сурооңуздун баарын бериңиздер. Жумуштардын баардыгын астындагы сүрөттөрдөн көрсөңүздөр болот. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен. Биздин видеону колдоңуздар, лайктан басыңыздар. Бул тек гана жумуштар боюнча, «Жакшы иштер бар» боюнча маалыматтар болсун. Андыктан ар дайым көрүшкөнчө! «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен.